Ассалому алейкум, урматтуу биздин «Базар баасы» YouTube каналыбыздын жалпы катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 2021-жылдын 8-февралы. Биз Оштогу мына сиздер көрүп турган жол, Ош шаарынан чыгып, Аркадан өтүп, Фуркат жакка жүрсөңүздөр, жолдун боюнда мына сиздер көрүп турган сөөрү тапчандар жайындасы отуруп, селпинчектер, бүт баары бар. Мына оптом темир база, оптом металл деген немеден мына сиздер көрүп турган стол, стул, жайкы мына тамчы сымал немелерди, бааларын сиздерге көргөзүп беребиз. Мына жерде Кадыр ата темир базасы. Сиз сатасызбы темирлерди? Балдар барбы? Темирлердин бааларын ким билет? Обед кылып атабы? Азыр мына темир тамчылардын, мына столдордун бааларын билеличи. Мына сиздер көрүп турган стол, бүт үйгө керектүү буюмдарды сатып алайын десеңиздер, ушул экраныңыздарда турган номерлерге байланышып, сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар. Мына тамчы немелерди бааларын сурайлычы. Мына 25 000ден башталып, мына ушу сиздер көрүп турган стол, бул жагы 25 000 башталыш баасы. Нарагы чөнтөгүңүз канча сомго көтөрүлсө, ошончо. Мына ушу сиздер көрүп турган тамчы селпинчектер канчадан башталат, ака? 22 000 сомдон башталып, нарагы средний 22 000 сом, стандарт 22 000 сом дейт. Мына столдор 42 000ден, а бүт баары цвети тандашыңыздарга карайт, 42 000 сомдон. Жайындасы жүзүмдү тагына коюп алып. Булар чака, мына төрт 33 000 сомдон ками бар, а ками бар, 33 000 сомдон ками бар дейт ака. Мына селпинчек, ака, мына селпинчек 18 000 сом. Буну кеми барбы? Буну кеми бар. Чекеден 18 000би же нарыктагылар? Чекеден 18 000, тандап ала бересиздер. Эми бул мына сөрү турат, жайкы сөрү. Жайкы сөрү канча, ака? Под заказ. Заказ. Булар заказ кылып 18 000 сом дейт. Заказ кылсаңыздар, сиздер каалаган түрдө жасап берет, а? Мына тамчы, тамчы неме? 22 000 сом бул дагы. Мына ал жерде жыгач сөрүлөр турат. Материалы эмненикинен, ака, бу? Жаңгак. Материалы жаңгак. Баасы 20 000ден. 20 000ден башталып, баягы дальше кете берет, а 7000 долларга чейин. 7000 долларга сөрү жасатып отуруп алсаңыздар гана. Нарык чака үстү жабылган 180 000 сом дейт. Крышасы, потологу, полу бар жогу до готовности. Крыша, потолок готовый, сиздерге полный кылып берет экен, 180 000 сом. 180 000дик сөрү, туугандар. Ал эми мына ал жактарда ичкериде үйдүн ичине коюп отура тургандар бар экен. Ака, мына канча место алуу? 85 000, 12 стул менен. 12 стол, стулу менен 85 000 сом. Бул каяктык, ака? Каяктан келген? Ташкентпи? Ташкентский вариант дейт. Мына ташкентский вариант. Ал эми мына жактарда дагы үйлөргө керектүү буюмдар. Мына куфельный стол, стул 30 000ден, а? Ак цвети дагы, мына жерде коричневый цвети дагы 30 000ден дейт. Ака, мына дагы куфельный шкафтар окшойт, а? Кухонный гарнитур. Куфельный гарнитур дейт. Баасы канча муну? 55 000 сом. Мына ал жерде мен жаш балдардын немесин көрүп турам. Эки этаж. Баасы канча, ака? 12 000 сом. 12 000 мына. Мына ал жерде дагы бир сөрү турат. Бул материал эмненики, ака, буну? Жаңгак, бардыгы жаңгак. Бул дагы жаңгактан жасалган дейт. Бунун баасы канча? 60 000. 60 000 сом мына сөрү. Ал эми мынабы стол. Неме, эс алып отура турган окшойт, а? Кресло качалка. Кресло качалка, кресло качалка дейт. Кресло качалка. Кресло. Кресло качалка дейт мына. Охо, ака, бунун баасы канча? 12 000 сом. Мына ал жерде детский стол, стулдар. Стол, стул эмес, бул ошо неме менен комплект. А. Манеж менен. Мына манеж менен. Мынандай эки табуреткасы, битте столу бар. Мына. Эки табуретка, мына эки манеж, комплект. Бул канча, ака? Бар 12 000 сом. Бул дагы 12 000 сомдон. Кыскасы, ушул жерге келсеңиздер, үй буюмуңуздарга керектүү бүт баарын табат экенсиздер. Ака, мынаны эмнеге колдонобуз мынау? Офисный неме, вешалка, офисная вешалка. Офисный вешалка дейт, ака. Мына офисный вешалка. Ух ты, мына ал жерине бирдемкелерди салып койсо болот экен да. Телефон, саат. Телефон. Галстук. Саат, галстук. Запонки. Акчаңыздар болсо, акчаны дагы бекитип кое берет экенсиздер ал жерге. Мына сөрү, мынасы эмне, ака? Тепкич, стол, комплект. Тепкич, стол, комплект. Баасы канча бунун? 100 000 сом. 100 000 сом комплект. Полностью ручная работа, колдо иштелген баардыгы. Полный иштелген. Бул дагы жаңгактан дейм, а бул дагы. Ручная работа, колдо иштелген бул. Колдо жасалган дейт, ака. Ал эми мына ал жерде вообще зыңкыйган немени көрүп турам. Канча место бул, ака, мынабу? Бар алты местолук, матрасы, подушкасы бар жөнүнөн отурган. Алты местолуу, матрас, подушка, бүт баары дейт. Столу 1,60. Столу 1,60, диагоналы. Диаметр. Диаметри. 75 000. 75 000 сом баасы, а? Мына ал эми 12 местолуу окшойт жанагы көргөндөй. Мунуга кутуда неме, гүлү жок. Наркыга окшоп. Наркыда башта көрсөткөнүбүздө гүлү бар экен эле, мунуку гүлү жок. Буну Жок. Ошол жактан Той тойдой болсун, ака, эчки койдой болсун деп, а? Мына, туугандар, жанагы көрсөткөндө айырмасы мынанын гүлү бар экен, мынанын гүлү жок экен. Мына, туугандар. Наркы 85 000 эле баасы, ака, бул канча эми? Мунусу 78 000. Мунусу 78 000. Айырмасы ошодо. Айырмасы ошодо. Айырмасы ошодо, туугандар. Ал эми мен мына ал жерде круглый дагы бир 12 место экен, а бул дагы, ака? 12 место, материалы жөнөкөйрөөк, бака терек. 12 местолуу, бака теректен жасалган дейт. Бул матрасы дагы жакшы экен. Бар жогу бирдей, просто материалдык айырмасы. Жыгачы. Баасы канча бунун? 55 000. Баасы 55 000 сом буну. Баасы 55 000 сом экен. Ал эми мына ал жерде мен диванды көрүп турам, ака, бул баягы Бул спальный гарнитур. Мынау шифоньер, тумбочка, чоң күзгүсү менен. Спальный гарнитур, тумбочкасы, анан жанагы немелер, отуруп алып жасана турган, бул келиндерге дейм, ака. Спальный гарнитур. Ошо полный комплект канча? 72 000 сом. 72 000 сом. Кеми болот, а кичине? Сүйлөшөбүз. Кеми бар, сүйлөшөбүз, келсеңиздер. Мен кызыма стенка алышым керек эле, гарнитур алышым керек эле десеңиздер, ушул жерди сунуштайм сиздерге, туугандар. Келип, ака, она эмне, она? Күзгү, күзгү. Кайсы? Беркиси төрт бурчтук. Баягы вешалка. Вешалка, а? Ичине кийим, пийим. Офисный вешалка да, эми көйнөккө, шымга, галстукка илип койгон. Офисный вешалка, я ошонун жанында турат го, мына төрт бурчтук узун. Бул полностью мындай горка под телевизор. А, Бул гор. Пенал деп коет, пенал. Мынаны пенал деп коет экен, ону өзүнчө сатылабы ол? Ол өзүнчө сатылат. Баасы канча оны? Бул 45 000. 45 000 сом баасы. Онусу эми ушуга окшош. Мына ал жерде эми мен күзгү өзүнчө экен, а? Күзгү өзүнчө. Онун баасы канча? 13 000. 13 000 сом, туугандар. Мына. 13 000 сом. Ака, мен мына стенканы көрүп турам, мунун комплекти барбы? Бул ушу отдельный сатылат. Өзү жалгыз. Мына өзү отдельный. Вот. Горка. Баасы канча буну? Булар 50 000 сом. 50 000 сом. 50 000 сом өзү. Бар, азмаз түшүп беребиз. Азмаз түшүп беребиз деп айтып жатат. Апарып установкасы жайына бекитип. Апарып установка кылып коюп бересиздер, э? Полный установка кылып коюп беребиз дейт. Биз чыгарылышыбызды ушул жерде аяктайбыз, туугандар. Сизге дагы чоң рахмат, ака. Мына. Сиздерге болжолдуу түрдө айтып өттүм. Мына ал жактан келсеңиздер, Фуркат. Дубай кафеси. Дубай кафеси жактан келесиздер, бул жактан Ош шаар арка жактан келесиздер. Номерлерин жана видеонун башында айтып өттүм. Сиздер менен Базар баасы ютуб каналы болду.